да билесиз да, кимге кызмат керек болсо эле, ушуну бир министр кылып коелучу деп эле анан госагенттик деп, анан комитет деп ачып, инспекция деп ачып эле башына кое берген экен да, 48 болуп кетиптир. Эми бул министрликтин должносту да 48 министр. Бир кенедей Кыргызстанда 48 министрлик. Анын өзүнүн аппараты болот, зданиясы болот, машинасы болот, өзүнүн персоналы болот дегендей ар бириники. Биз ошолордун бардыгын кыскартып, мына өкмөт менен биргеликте кыскартып туруп 12 эле министрлик кылдык мына. Кыскарттык, 12 министрлик кылдык. Бул жерде оптималдаштыруудан биринчиден бюрократияны жок кылдык, бюрократияны мурункудай. Экинчиден баягы коррупцияны жок кылдык, үчүнчүдөн элдин акчасы баягы бюджетке түшкөн акча экономия болду да. Баягы үнөмдөлдү. Бир эле мисалы энергетика министр энергетикалык тармагын алганда 2 миллиард сомдон ашуу үнөм болот экен да, үнөм болду.